Эми чыгарылышыбызды спорт жаңылыктары менен улантабыз. Бүгүн футбол боюнча өлкөнүн вице-чемпиону Дордой Африка кубогунун тайпалык баскычына жолдома алуу үчүн Түркмөнстандын Балкан клубу менен беттешти. Оюн негизинен Дордойдун чабуулу менен уланып жатты, бирок биринчи таймда эсеп ачылбай, экинчи бөлүгүндө алгачкы голду коноктор киргизишти. А кыргызстандыктар кандай жооп кайтарды жана жеңишке кайсыл команда жетишти? Кабарчыбыз Жолдубай Айткулов кеп калат. Ушталу Борбордук стадионга келген 5 миллион ашуун көрөрмандар алдына чыккан эки команданын футболчуларында жеңишке болгон ишеним байкалып турду. Айрыкча бул көрүнүш бишкектиктерде таамай сезилди. Алгач топту оюнга киргизген Түркмөнстан футболчуларынын айып талаасында кооптуу учур жаралды. Анда Дордой оюнчулары беттештин 3-чү мүнөтүндө сол канаттан баштаган чабуулунда Балкан коргоочулары копол ойноп, айыптык белгичинде оюн эрежесин бузду. Бирок ал учурга оюндагы калыс көңүл бурбады. Андан кийинде топ Балкан талаасында болгону менен 1-чү бөлүмдө гол жаралбай, командалар эс алууга 0-0 эсебинде чыгып кетти. Андан кийинде жогорку ылдамдыкта башталган оюнда конокто ойноп жаткан Балкан футболчуларына 1-чү оомат жылмайды. Ал учурда сол бурчтуктан ашырган топту 5-чү номурдагы жарым коргоочу Нуртаган Маматалиев баш менен дарбазага жолдоп эсепти ачты. Ошентип гол өткөрүп жиберген бишкектиктер бирин артынан экинчи чабуулун жасап жатса, Балкан футболчулары убакты созуу менен убара болду. Ал эми 78 мүнөттө бишкектиктердин чабуулдарынын биринде Дордой курамасына жаңы келип кошулган өзбекстандык Алишер Азизов эсепти теңеп, Дордой командасын колдоп келген күйөрмандарды кубандырды. Андан кийин эсеп өзгөрбөй, беттеш 1-1 эсебинде тең чуу менен аяктады. Биринчиден Дордой командасына жана оюнчуларыма ыраазычылык билдирем. Оюн биз үчүн өтө оор болду. Ошондой болсо да биз жакшы ойнодук. Беттеш 1-1 эсебинде аяктады. Бул эсеп бизди канааттандырат. Эми Балканда болгон оюнда мындан да жакшы беттеш жүргүзөбүз. Эскерте кетсек, эми ушул эки команданын жооптук беттеши 7 февралда Түркмөнстандын Балканабад шаарында өткөрүлөт. Беттеш жакшы болду деп айта алам. Дордой футболчулары талаада 1-чү номурда топ сүрдү. Ошондой болсо да биздин күн болбоду окшойт. Алгач беттеш башында калыс пенальти бербеди. Андан кийинки оюнчуларыбыз бир канча жакшы учурду колдон чыгарды. Жооптук оюнда жеңишке жетебиз. Анда жеңишке жеткенди дагы бир жупту Хасилот жана Шахи Асмаи командаларын утканы менен беттешет. Анда да эки оюн болуп, ийгиликке жеткенди Д тайпасына кошулат. Учурда бул топто Оштун Алай, Түркмөнстандын Истиклол жана Түркмөнстандын Алтын Асыр командалары бар. Жолдубай Айткулов, Азам Бузуриков, Ынтымак. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздер ушул футболдук мелдешти эртең биздин Ынтымак каналынан саат 22:30 көрсөңүздөр болот.